Биз дагы деле Формула 91 автоплощадкасындабыз. Биз сиздерге спринтерлердин бааларын билип бермекчибиз. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Могу Ренаунун мындай фургон экен, чыгарылган жылы Рено Мастер дейт, чыгарылган жылы 2014, пробеги 157 000 километр, баасы 775 000 рубль. Телефон номерлары 8 915 058 96 07 номерлерине чалсаңыздар болот. Баасы 775 000 рубль деп жазып коюптур. Чыгарылган жылы 2014. Кийинки Ford Transit, сиздерге бир катар көргөзүп кетейин. Чыгарылган жылы 2009. Бул пассажирский эмес, мындай жүк ташый турган типтеги транзит экен. Чыгарылган жылы 2007, пробеги 227 000 километр. Коробка механика, баасы 495 000 рубль. Телефон номер 8 915 058 96 07 номерларына байланышсаңыздар болот. Кийинки Mercedes Sprinter, пассажирский спринтер экен. Сиздерге баасын билип берем мунун дагы. Чыгарылган жылы 2011. Коробка механика, 19 места, объем эки эки. Баасы 1 035 000 рубль. Телефон номерлерин жазбаптыр. Салондун машинасы көрүнөт. Могу авторыноктун номерлерин мен сиздерге описанияга калтырып кетем. Бул дагы Mercedes Sprinter, грузовой экен, пассажирский эмес. Чыгарылган жылы 2010, 2008, объем эки эки, коробка механика, баасы 675 000 рубль деп жазып коюптур. 675 000 рубль. Азыр номерлерин дагы сиздерге карап айтып берем, эгер болсо. 8 915 058 96 07 номерлерине байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы 675 000 рубль. Бул жерде бир Peugeot, Citroen'дики экен. Citroen'дин мындай фургону турат, чыгарылган жылы 2012. Объем эки эки, коробка механика, баасы 615 000 рубль. Бул жерде дагы бир Volkswagen'дин жүк ташый турган мындай холодильниги менен фургон экен. Чыгарылган жылы 2011, баасы 575 000 рубль. Бул жерде Спринтер турат. Чыгарылган жылы 2015, объем эки эки, дизель, коробка автомат, баасы 1 450 000 рубль.